2021 жылы балықтың 3 түрінен 17 миллиондан ашық чабағы қоя берілген. Четчерге экспортталған балықтың көлемі 5 мин тоннаны түзет. Ал еме Қырғызстанға келген импорттың көлемі 8 мин тоннаға жетті. Бұл туралы балық шарба департаментінің директоры Эдил Ниязов маалымат жиында білдірді. Жалпы 17 миллион 600 мин малек қоя берілді. Бұл 3 түр балықтықы. Лудага майғанат деген балық, Ескөлдік жилингер форели деген. Жана карп сазан балыктарынын 3 түрү кой берилди. Ошо көлмөлөргө суусактагыч тарабы, Ысык көлгө, Соң көлгө, Орто Токой суусактагычына, Токтогул суусактагычына жана башка көлмөлөргө. Жалпы өндүрүү товардык балыкты өндүрүү боюнча балык чарба департаменттин маалыматы боюнча 10344 тонна балык өндүрүлдү товардык. 2018 жылдан тарта Токой фондунун жерлеринен балык чарба өндүрүүчүлөрүнө ижарага жер бөлүнүп берилип келет. Ал 102-чи токтомдун негизинде жүзөгө ашырылып келет. Бүгүнкү күндө 189 ижарачыдан өкмөт капчыгына 1 миллиондон ашык каражат түшкөн. Азамат Эркебаевдин айтымында балык чарбасынын сапатын көтөрүү максатында аталган токтомго өзгөртүүлөр киргизилет. Балык өстүрүү кеңири жайылганына байланыштуу биз мамлекеттик агенттик тараптан жана айыл чарба министрлиги тарабынан бизге ушул багытта өзүңүздөрдүн ушул балык багытындагы мыйзамдарыңарга жаңы азыркы талаптарды коюу менен өзгөрүүлөрдү киргизгиле деген талаптар коюлган дагы биз ушул 192-чи токтомго бүгүнкү күндө администрация президентке киргиздик. Эми ушул балык өндүрүүчүлөрдүн ижарага берүүдө талаптарды катуураак мындай кененирээк талаптарды койдук. Вот ошол негизинде биз иш жүргүзөбүз ушул. Кыргызстанда өзгөчө токмоктун чет жагында башка аймактарга салыштырмалуу балык чарба кыйла өнүккөн. Кадыр Жунушалиевдин айтымында бүгүнкү күндө жалпы өлкө боюнча 10 миң тонна балык өндүрүлүп жатат. Конкурстун негизинде суу сакташтарын, аянттарын, участоктарын бөлүп бергенбиз. Үч коргон, таш көмүр, Курпсай суу сактагычына алсак, бүгүнкү күнү бизде мүмкүнчүлүк бар 8 миң тоннадан 30 миң тонна даже андан көбүрөөк балык чарба уюштурганга. Буюрса документтерин бүт жасап, изилдөө иштерин жүргүзүп бүтүрдүк. Ушу жакын арада эми ошолорду баягы колдонууга бере баштайбыз. Мыйзамсыз балык кармаган браконьерлерге балык чарба департаменти чара көрө албайт. Алар рейд жүргүзүп, атайын укук коргоо органдарына гана өткөрүп берет. Балык чарба департаментинин директорунун айтымында мыйзамсыз балык кармагандардын саны дагы да үзүлө элек. Зымрат Эркинбекова, Биназир Хадлова, Марал Кабар.